Менде суроо деле жок, менин сунушум бар да. Мобу абдан жакшы соглашение. Вообще Азиатский банк развития аябай жакшы шартта берет да бүт баардык кредиттерин. Вот. Жакшы, абдан жакшы шарт. Анан бул жерде мобу жакшы эме болуптур, фонд түзүлүп атыптыр, 25-30-жылдарга чейин көп тармактуу, мындайча, многоотраслевой эмелерге, өнүгүүгө эмелерди, долбоорлорду, программаларды түзгөнгө деп даректенип атат да бул акчалар. Анан мен ошого айтып атам дагы, баардыгы эле кто в лес, кто по дрова кылбай эле, ар түрдүү бири менен бири байланышы жок программаларды, долбоорлорду түзбөй, менин сунушум жанагы 5 жылдык планды түзөлү межотраслевой баланстын негизинде. Ошондо анан кийин бүт баардык мобу акчалар баардыгы абдан жакшы эме болот да, жакшы түзүлөт. Ошондо баардыгы даректүү, натыйжалуу, жакшы болот да. Ошого мен жардам берейин. Мен азыр силерге мен сунушумду айтып атам. Давайте ушундай кылып түзөлү 5 жылдык планды, межотраслевой балансты түзөлү. Ошондо бүт баардыгы байланышта болот, бүт баардык программалар, баардык проекттер, бүт баардыгы байланышта болот да. Анан кийин акчалар дагы даректүү байланат, бүт баардыгы 5 жылга байланат. Ошондо анан кийин мобу эмени абдан жакшы иштетсе болот да. Ошону мен силерге сунуш кылып атамын. Пожалуйста, вот мурда эң акылдуу кабинет министринин башчыбыз бар эле, ал кетти. Азыр эми эме да, азыр эми мына Касымалиев, он более такой мындай эме да, адекватный киши да, муну менен сүйлөшсө болот деген ойдомун. Мен сунуш кылып атам, ошону айткыла. Эгер эме болсо, мен барайын да, ошого жардам берейин силер ушуга түзгөнгө. Кандай дейсиз? Жарайт, биз ошол Азия банкы аркылуу түзүлгөн бир нече проекттер бар экен, сиз менен келип макулдашайлы ошолорду баардыгын. Жок, мен силерге, силер жакшы түшүнбөй атасыңар да. Вообще межотраслевой баланс, план деген нерсени вообще түшүнүгүңөр жок дагы. Менин суроомду, сунушумду дагы түшүнбөй атасыңар да. Ошол проектиңер барбы, программаңар барбы, межотраслевой баланстын негизинде баардыгын бири менен бирин байланыштыралы деп атам. Бириге бири байланыштуу болсун, ошондо натыйжалуу, анан экономдуу болот и даректүү болот бүт акчалардын жумшалганы. Мен ошону айтып атам силерге, ошону мен силерге сунуш кылып атам, мен силерге жардам берейин деп атам. Ошону кандай деп ойлойсуңар? Жок, каршылык жок Дагы дейт. өзүңөр билгендей кыла бересиңер, анда өзүңөр билгиле. Каршылыгыңар жокпу? Жок, каршылык жок, жарайт. Давай Кат берип, официально. Сулайман Абдрашитович, чакырыңыздар рабочий группага. Эмени эме кылгыла, жанагы сунушуңарды киргиз. Жок, чече албаса дагы биз официальный эмедебиз да, түз эфирде болуп атпайбызбы. Мен азыр ушул Адылбек Алешевичке ачык эле кайрылып атам: «Адылбек Алешевич, давайте ушуну чечели», — деп. Наконец то давайте вот мындай плановый иштейличи, мындай даректүү, конкреттүү түрдө иштейли. Рахмат. Вот, рахмат.